Таза аба, бийик тоолор, карагайлар. Айтор, бул кооздукка суктанып бүтпөй жатабыз. Биз азыр Нарын облусундагы жайлоолордун бирине келдик. Бул жака атайын келип, бир нече малдарды карап, ушул жайлоодо мал баккан үй бүлө менен азыр жакындан таанышабыз. Биз менен бирге болуңуздар. Ушундай жайлоодо шамалдын ушундай уруп турушу дагы өзү сонун да. Ал эми жанымда Марат байке отурат. Азыр Марат байке менен чогуу таанышалы. Кандайсыз, Марат байке? Жакшы. Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Жакшы, өзүңүздөр жакшысыздарбы? Ушул жерге, ушул жайлоого 10 жылдан бери элдин малын алып багабыз. Бул жайлоонун аты Шар суу деп атап коюшат илгерки аталарыбыздан бери. Марат байке, мына 10 жылдан бери ушул жакта деп калбадыңызбы? Негизи эле баягы улам улам которуп турасыздар да жерлерди, жайлоолорду. Жайлоолорду биздин баягы биринчи жазкы келип отурган жайлообуз ушул жер. Анан андан кийин тетиякта Жакшына деген жайлообуз бар, ошол жака чыгабыз. Эми ушул июндун аягында көчөбүз, жылда эле июндун аягында көчүп чыгабыз. Эми бир ай бар аяка кетерибизге ошол. Жайлоолордун аттары сонун экен чынында. Анан тоонун тоодой түйшүгү бар деп коет эмеспи. Мына сиз ушунча элдин малын карайт экенсиз, жоопкерчилик сизде экен. Ошолор боюнча айтып берсеңиз. Эми элдин малын карайбыз, сөзсүз асылы бар, азабы да бар. Ошол бирдеме болуп көрбөй калып, бир жедирбийген, жоргускунга жедирбийген учурлар болот, же мындай дайынсыз жоголуп кеткен учурлар болот. Кыйын эле болот, малдыкы деле оңой эмес. Уктап калган да учурларыңыз болобу? Уктап эле жүрөм, анан кудай сактасын, эми андай деле уктап калып койду тиги жедирип кырдырып ийген учур болгон жок, кудай сактасын, жакшы элебиз. Анан эл бар, журт бар, эл келет, кошуналарыбыз келет. Эми ушу чукулда биз эле биринчи көчүп келгенбиз, анан көрбөдүңүздөрбү бул жердеки жайлоону. Демек, бул жака жайланышып калыпсыздар да көнүп эле. Анан Нарын шаарынан бир кыйла эле алыс окшойт алыс бул жак. Биз дагы араң келдик, жолдору. Анан сиздер кандай келесиздер? Көбүнчө ат менен келишеби? Жок, жолу алыс эле. Анан эми ошол эми жашоо жакшырып келатпайбы жылдан жылга. Анан бирөөнү жалдайын дейсиң, жалдасаң асмандын башы. Ал деле кээ бир киши жанынан коркуп, бул жерге деле такай эле бир кишилер деле мындай келип деле бере бербейт. Анан мынакей могул УАЗ автомашинасын алганбыз, ушуну менен оокатыбызды кылып, ушуну менен көчүп келип. Атайын алыпсыздар? Ошо атайын өзүбүзгө деп алганбыз. Анан эл ошону менен бирге эле элди дагы мындай эл керегине жарап көчүрүп, акчасын алып, ошентип мындай алгандан кийин машинени пайдаланабыз ошол. Жакшы. Анан баягы азыр бул жакта өзүңүздөр эле экенсиздер. Анан каникул болуп, баягы эс алууга келип калат да туугандарчы. Ооба, келип. Ушул машинаңыз менен эле алып келет экенсиз да? Ооба, ушул машина менен алып келем. Мага алып кетесиңби, ушинтип бир 2-3 күн жүрүп, анын абасынан бир кере-кере дем алып эс алсакпы дедик эле деп калат туугандарым. Анан алып келем. Анан бул жерге келип эс алышат. Анан кайра жеткирип коем каалаган жерине ошол. Мына 700дөй элдин коюн бул жакта карап багат экенсиздер да. Анан негизи эле баягы каражат жагын айта кетсек, ушунча бир түйшүк эмгек менен багат экенсиздер. Анан ар бир койдун баасы кандай? Биз ошол жылда эле ушул неме менен, сан менен алабыз. Андан көп деле алгандар бар, бирок эми анан ошончо көп малдын азабы бар да, кыйыны бар дегендей, жаан чачын деген бар. Анан мен жылда эле ушул элдин коюн алам, 700дөн ашпайт. Анан 75 сомдон багабыз ар бир. Бир койду, э? Бир койду 75 сомдон багабыз. Анан көчөбүз эки жака, анын баары эле расход кетет, продукт алабыз, кийим кечек алабыз. Анан жакшы эле үй Таза киреше канча түшөт өзүңүзгө ошондо? Бир 200 000 сомдой болот жалпы. Ошо 5 ай багабыз, 200 000 сомдой болот. Анан расходу бар, тиги бирок эми өзүбүз эл менен мындай багып атабыз десек болот да. Мисалы, элдин малы болбосо тоого деле чыкмак эмеспиз да. Анан ошол эл малын кошот, ошого ишенчиликтүү болуп, биз да ошончо жоопкерчиликтүү болуп. Жакшы багып, колдоруна өткөрүп бергенге далалатыбызды кылып келебиз. Негизи уулдары баягы ата жолун жолдоп, ушундай бир атасын тартып, бир кызмат кылат эмеспи. Анан сиз бул тармакка кантип келип калдыңыз? Атаңыз дагы ушундай мал менен алек болот беле? Негизи малды багыш деле оңой эмес да. Ооба, аныңыз туура. Менин атам Жаманкулов Эркинбек 1959-жылы ошол Нарын областынын Миң Булак айылында төрөлгөн. Апам болсо Акималиева Ырысбүбү, апам дагы 1959-жылы Нарын областынын Учкун айылында төрөлгөн. Анан ошол апамдар, менин эсимде, баягы кичинекей кезимде ошол тоого чыгышып мал багышчу. Анан мен дагы ошол атамдын жолун жолдоюн десем керек, анан малга кызыгуум артып, мал баккым келип эле, анан кийин эрезеге жетип, окуу жайды бүткөндөн кийин эле мал чарбачылыгы мындай негизи жакшы да, мага жагат. Анан оор жумушка деле жарабайм. Башка тармак менен алектенген. Башка тармак менен деле алектенгим келген жок, ушул мал менен эле жашагым келди. Мал багып эле акчасын алсам дагы, ошол элдин керегине жарагым келди. Эл да сизге ыраазы болсо керек. Ооба, ыраазы элем, буюрса, жакшы эле, баары тең эле рахматын айтып жүрүшөт. Эл журттан жамандык көргөн жокмун, эл менден жамандык көргөн жок, сый элебиз. Жазында көчүп келишкенде жардамдашып, колмо колдошуп келип, ушул жайлоомо келип жеткиришип коюп, анан кайра кетишет. Күзүндө кетерде кайра коюмду айдап, жүгүмдү жүктөп алып, кайра айылдагы үйүбүзгө жеткирип коет ошол. Марат байке, мен жанатан бери тоолорго аябай суктанып, тиги жакта карагайларды көрүп, жүрүңүз анда, ошол жака барып дагы маегибизди уланталы. Чындыгында көздүн жоосун алган бир өзгөчө керемет жайлоо экен, Шар Суу деп аталат экен. Анан тарыхына кайрылып кетсек, эмнеге Шар Суу деп аталып калган, ошол боюнча айтып кетсеңиз. Могу тетиги чоң жакшына эми чукулдап ошол жака көчөбүз да, чоң төргөчү. Анан ошондон түшкөн суу ушул жылга ылдый кирет да, анан уламдан улам тик болуп жүргөн үчүн эле, менин оюмча, ошон үчүн Шар Суу деп аталса керек. Шар Суу деп коет э илгерки аталарыбыздан бери эле айтып келатат. Буга көп, бул журтка көп адамдар отурган, аталарыбыз отурган, чоң аталарыбыз отурган. Анан мен ошон үчүн угуп келгеним ошол да, Шар Суу деп ошон үчүн айтып келишет. Демек, суу өйдөдөн ылдый түшөт экен да, суу чынында көп экен бул жакта аябай. Ооба. Анан канча түтүн бар бул жакта? Бул жерде көчүп келели, биз эле келдик буяка келгенбизге. Анан бул Тепшиде бир агаларыбыз бар, эки агабыз, алар деле ошо мурда күндөрү көчүп келди. Анан эми жаңыдан келип атышат ошо. Анан, Марат байке, ушундай керемет жайлоого баягы туристтер да келбей койбосо керек. Сиздердин үйгө дагы келип, баягы жолугуп, суктанып калган учурлар болобу? Жок, мен буяка чыкканыма быйыл бир 10 жылга чукулдап калды. Андай деле мындай киши деле антип бул жерге келе элек, бирок Эки Чат деген мындан ары да бир алыс эми, аякта да жакшы жайлообуз бар эми, аягы укмуш. Бул жакта эле алыс экен. Алыс эле бул жерде эле. Анан ошол жака барып барышат жана туристтерчи. Барса ошол жака барып аткандыр, анан буяка чынында андай көрө элек. Марат байкенин таланты көп деп да угуп калдык, ырдайт деп да угуп калдык. Эми ушундай бир сонун жайлоодо сизден бир жандуу үн менен чыгарма болсун, аткарып бериңиз бизге. Мейли, эми атайын келсеңиздер, тиги иним дагы айтып келсе, бир ырдап берейин. Көк көйнөк кийсең, көңүлүм сага бөлүнөт, көркөмүң мага күн нуру болуп төгүлөт. Көңүлүм чындап бурулуп калды көлдү кыз, көксөгөн ырым жүрөктө муңум угуңуз. Көңүлүм чындап бурулуп калды көлдү кыз, көксөгөн муңум жүрөктө ырым угуңуз. Ак көйнөк кийсең, акылым сага бөлүнөт, Ажарың мага ай нуру болуп төгүлөт. Ашыкмын сизге, ашыкмын чындап, көлдүү кыз. Атайын менин арнаган ырым угуңуз. Кызылды кийсең, кыялым сага бөлүнөт. Кыялың мага кызгалдак болуп төгүлөт. Кымбатым менин, көлдүк кыз, ырым угуңуз. Кылымдар бою бүтпөсө экен ырыбыз. Кымбатым менин, көлдүк кыз, ырым угуңуз. Кылымдар бою бүтпөсө ушул ырыбыз. Кылымдар бою бүтпөсөң экен ырыбыз, ай көлдүү кыз. Анан жамакчылык жагыңыз да бар деп уктум эле. Бар болчу. Анан могу чарбачылыкка ооп кеткени унутулуп калды чын эле. Болбосо баягы кичинекей кезимде болгон, ырдап, пародия жазган күндөрүм болгон. Бирок эми анын баары эсимден чыгып кетти, ачык сөз. Мал кайтарып жүргөндө бир ойго батып, кыялданып кетесизби ырдаган? Жок, эми андай деле эмес. Эми мал сал менен эле карап эле ошо. Биз азыр Толкун эженин жанына барып, Толкун эже менен да сүйлөшөлүчү. Саламатсызбы, эже! Самовар кайнатып жаткан турбайсызбы? Ооба, кайнатып атам самовар. Сиздердин жайлоого келип калдык, конок болуп. Келиңиздер. Бир күндүк күнүңүз кантип өтөт эми? Жайлоо десе эле баарыбыз баягы суктанып эле, кымыздан ичип кетип калабыз да. Анан түйшүгү да бар болуш керек. Бар, сөз бар да, түйшүгү сөз бар. Эртең менен турабыз, 6да турабыз, уй сайбыз, сүт тартабыз, курт жаябыз, сүзмө кылабыз, аны сатабыз. Майда Ошонун чүйдө баарына алабыз. жетишесизби, эже? Кантип жетишесиз? Балдарым келет, келип жардам берет. Жакшы, эже. Балдарым деп калбадыңызбы? Канча балаңыз бар? Төрт балам бар. Улуу кызым Бишкекте окуп атат. Экинчи курсу бүтүп атат. Андан кийинки балам 11ди бүтүп атат. Андан кийин 9унчу бүтүп атат. Эң кичинекей кызым Эмелеки. Бул жакта ушу кичинекей эле кызыңыз жүрөт окшойт, а? Кызым Колуңуз да Эмеле. узарып калыптыр да. Алар каникулдан кийин бул жака келип жардам беришебизби? Ооба, жардам беришет, келишет, ооба, жардам беришет. Алар келишет. Ушундай шамалы, ушундай бир жамгырдан тажап кетпейсизби? Көндүк. Көндүңүздөр, э? Көнүп калдык. Конок болуп дагы айылдан туугандар келсе керек, баягы айылга барабыз деп шаардан, э? Ооба, келишет, келишет алар. Алар да келет. коноктойсуз. Коноктойбуз аларды. Келишет. Буйруган ашын жеп кетишет, келип. 3-4 күн болушот. Келишет. Уй дагы сайсыз да, э? Ооба, эки уй сайым, азыр эки уй саап атам. Эже, анан артымда турган нерсеге да көзүм түшүп калды. Бул эмне? Холодильник бул. Эт Кыргызча сакайбыз. холодильникпи? Кыргызча холодильник бул. Жүрүңүз. Кыргызча Бул боюнча холодильник. айтып берсеңиз. Бул эт сактайбыз, жайкысын ушинтип мына. Ичинен бери мындай эттер кургатат, бул жакшы да, шамалда мынтип. Баягы эт ысыкта дагы эскирип кетпеш үчүн ушул жака Эскирип кургатат кетпеш, турбайсыздарбы? Ушинтип кургатабыз. Өзүңүздөр жазып алгансыздарбы? Ооба, өзүбүз. Ушинтебиз мына, ушинтип сактайбыз этти. Жайдын күнү эт сакташып атат да. Ушул. Урматтуу теле көрүүчүлөр, Шар Суу жайлоосуна болгон сапарыбыз да карыды. Чындыгында жайлоонун бир күндүк күнүн сиздерге тааныштырдык окшойт. Өтө сонун эс алдык десек дагы болот. Ал эми сиздер менен коштошпойбуз. Кийинки эфирлерден көрүшкөнчө аман болуңуздар.